Кыргызстанда саясий партиялар көп, бирок бир багытты карманган, бир идеологияны карманган саясий партиялар аз экенин эксперттер айтып келишет. Негизи эле Кыргызстанда саясий партиялар кандай максатта түзүлөт? Алар чындыгында мамлекеттик системаны өзгөртүү үчүнбү же бир канча адамдардын бийликке келишүү үчүнбү? Биз бүгүн мына ушул теманы талкуулайбыз. Саламатсыздарбы? Эфирде ачык талкуу телепрограммасы, анын алып баруучусу мен Бакай Калматов. Урматтуу коноктор, талкуубузду баштардан мурун видео сурамжылоо жүргүзгөнбүз, ошого көңүл буруп койсок. Элдин турмушун оңдоо негизинен булардын саясий партияларына мен каршымын. Эмне үчүн? Эмне үчүн дегенде элдик лидерлер бийликке жетпей атат. Элдин ичинен партийный системага мен каршымын. Болбойт бул. Бул бийлик мындай менен кыргыз мамлекети өнүкпөйт дагы, өспөйт дагы, келечеги жок деп эсептейм. Саясий партия билбейт экен, ал жөнүндө маалымат жок. Билбейт экен бул боюнчачы. Ушул Кыргызстандын экономикасына, Кыргызстандын бир жакшы пайдаларына тие турган кылып жакшы адамдардан түзүлүш керек деп ойлойм. Ушу негизинен жаштар түзүлсө деп ойлойм да. Биринчи эле сурообузду саясий партиялардын өкүлдөрүнө суроо берсек, урматтуу агайлар, Бирбол партиясы менен Кыргыз Ата партиясы. Негизи эле сиздердин партиянын багыты, карманган идеологиясы кандай? Биздин партиянын идеологиясы, карманган багыты элдин жашоо тиричилигин оңолоо. Мамлекеттеги мамлекетте биздин ошонун ичинде биздин Ош шаарында экономиканы көтөрүү, элдин жашоо шартын жакшы жака буруу, шаарды элдин жашоосун жеңилдетип жакшы иштерди жасоо да. Негизги максаты кубаттуу, экономикасы өскөн, көз карандысыз, демократиялуу, адам укугун сактаган, сөз эркиндигин калыбына келген акыйкат калыс деген сот системасын орнотуу, экономиканы өнөр жайды өнүктүрүү биздин партиянын негизги программасынын бир бөлүгү да. Рахматчу. Анда ушул саясат таанучуларга суроо берсек, урматтуу агайлар, негизи эле Кыргызстанда партиялар аябай көп. Алар кандай максатта түзүлгөн? Эмнеге анчалык көп да? Эмнеден кабар берет ушул көптүгүчү? Партиялардын көптүгү биздеги бир жагынан алганда эркиндиктен кабар берет. Экинчи жагынан алганда биздин коомдун али мындай өсүп жетиле электигинен кабар берет. Анткени биздеги саясатчылардын амбициялары аябай чоң. Анан партия түзүү аркылуу кандайдыр бир саясий максаттарга жетүүнү көздөшөт. Анан партиялар кандай максатта түзүлөт деп сурап атасыңар. Негизги максаты бийликке жетүү, кайсыл гана партия болбосун. Эгерде ошол партиянын өкүлдөрү биз жок, биз партия бийликти каалабайбыз деп айткан болсо, анда жалган айтышат. Эмне үчүн? Анткени алардын негизги түпкү максаты ошол бийликке жетип, ошол бийликке жеткенден кийин анан өзүнүн шайлоочуларынын кандайдыр бир максат тилектерин ишке ашыруу. Ошондуктан бул жерде биз алардын максаты бир гана бийликке жетүү дегенде сөзсүз түрдө алардын максаты бийликке жетүү да. Анткени эгерде бийликке жетпесе, бийлик ресурстарынын эгедери болбосо, алдына коюлган максаттарды кантип аткармак? Ал эми башка маселе, биздеги партиялар канчалык деңгээлде ошол чыныгы классикалык партиялардын мүнөздөмөсүнө жооп берет? Албетте жооп бербейт. Эми деги эле бүгүнкү күндөгү эксперттердин айтуусу боюнча партияларда бүгүн идеологиялык башаламандык орун алып кетти. Ал мисалы батышта гана ушул мурдакы оңчул, солчул, центристтик мүнөздөгү партиялар деп айтылып кетсе, бүгүн алар дагы алмашып баштады. Эми бизде андай нерсе жок да. Анткени уставында, максаттарында айталы либертариандык идеялар деп айтылганы менен сөзсүз түрдө шайлоонун алдында алар солчул популисттик партияларга айланып кетишет баардыгы дээрлик. Канткенде жакшы бир идеология түзүлөт да партияларга? Мындай кантип эл тандап алыш керек ошол нерсеничи? Эңириде идеологияны ошол партияны түзүп аткандар, аткан адамдар өздөрү түшүнүш керек негизи келипчи. Мына бизде бүгүнкү күндөгү кандай идеологияга муктаждык бар?
деп айтабыз. Анан бүгүн биздеги коомчулук бул көбүрөөк социал-демократиялык, социалисттик идеяларга муктажбыз. Ошол багыттабыз. Мамлекеттин негизги конституцияда дагы жазылган, биз социалдык мамлекетпиз. Бирок мамлекет бүгүн ал алдына койгон максаттарын аткара албай келет да. Анан партиялар дагы ал максаттарды аткара албайт. Анткени экономика чабал биринчиден идеологияга деги эле идеологияга баш ийип, идеология үчүн добуш берген электораттын саны аябай азчылыкты түзөт. Эми Бирбол кошулуп кетсеңиз болот, сизге дагы суроо бар. Негизи эле Бирбол партиянын өкүлүсүз. Эмнеге ошол партияны тандадыңыз жана эмнеси туура келди ошол партиянын? Бир идеологиясы жактыбы же ошол боюнча айтып берсеңиз. Биринчиден жанагы партиялардын көптүгү тууралуу, азыркы абалы тууралуу бир эки ооз сөз кошуп кетейин. Биздин эгемендүүлүк алганыбызга мына 28 жыл болду. Эгемендүүлүк бизге бир кубан, биз кубана турган нерсеси кан төгүүсүз, бир жоготуусуз келди. Бул өтө чоң жетишкендик. Биздин партиянын лидери Сулайманов Алтынбек Турдубаевич, бул кишинин патриоттугу биринчиден, эркектик мүнөзү, анан бир сөздөн кайтпагандыгы, жалган сүйлөбөгөндүгү, жанагындай коррупцияга аралашпагандыгы, эл үчүн, мамлекет үчүн күйгөндө, күйүп жанып күнү түнү иштегенде гана мамлекет алдыга жылат да. Анан биздин партияда мисалы үчүн ошондой инсандар бар да. Анан ошолордун катарына мен биринчи келип сүйлөшөсүн сөзсүз. Сүйлөшкөндө ошо бирибиздин оюбуз туру келген, максатыбыз туру келген, ошон үчүн ушул партияны тандаган. Биздин партиянын идеологиясы жанагыны мен айтып өтпөдүм, өлкөнү өнүктүрүү, алдыга жылдыруу, сөз эркиндиги. Адам баласы үчүн эң кымбат нерсе дүйнө жүзүндө сөз, адам баласынын эркиндиги. Бизде эркиндик бар да, сөз эркиндиги бар, адам укуктарынын эркиндиги бардык жагынан бар да. Урматтуу Медер мырза, биздин экспертибиз. Негизи эле ушул суроону улай. Эмне үчүн бизде Кыргызстанда партиялар көп жана эмне кандай максатта түзүлгөн суроону деген суроону дагы кайталап өтсөк. Партия өзү чындыгында бул негизги сущности, бул бийликке жетүү жана бул искусство управлять государством, бийликти башкаруу. Бирок ошол идеология, эмне үчүн идеология да, себеби ал ошол бир көйгөйдү чечүүдөгү ошол партиянын өзүнүн көз карашы да. Ал эмне үчүн солчул, эмне үчүн оңчул? Азыр мен сизге кепилдик берем. Шаардык кеңеште 45 депутат болсо, ошо шаардык кеңешинде 45'тин алып келип бардыгына сураңыз. Солчул деген ким, оңчул деген ким, эмне үчүн социал демократтар деп аталат, эмне үчүн сиздин партияңыз ата мекен социалисттик партиясы деп аталат депчи. Агайын сөзүнө толук кошулам. Бүгүн радикалдуу оңчулдар дагы солчулдардын кепин кийип алган. Жалаң социалисттик теңдик болсун, мамлекет бардыгында класс жоюлсун дегендин бардыгында жалаң ири бизнесмендер, байлар, чиновниктер иштейт. Демек бул көрүнүш партиянын өзүнө өзү каршы келген машаламандык да. Ошондуктан бул мен ойлойм акырындык менен барса керек. Рахмат чоң Медер мырза. Анда эмесе биз аудиторияга суроо берсем, ошол эле теманы улай. Мисалы чет өлкөдө өнүккөн мамлекеттерде бир эки эле же эки үч эле партия болот экен. Ошол эле биздин Кыргызстанда, кичинекей болгон Кыргызстанда, 6 миллион Кыргызстанда 190 жакын партия бар экен. Бул эмне себептен андай көп деген ошол дагы суроо. Башка өнүккөн чоң державаларда эки эле партия бар экен да, мындай мен эки эле партиясы бар мамлекетти көрө элекмин? Жок. Мисалы ошол эле өнүккөн Америкада деле бүгүнкүдө 3000-4000 жакын партия бар. Башка бул ал эми ошол эле Украинада дагы 500 жакын партиялар бар. Бул биз саясий партиялардын көптүгүнө биз маани бербешибиз керек. Аны кимдер келет бийликке, аны убагы келгенде эл өзү тандап алат. Биз анын партиялардын санына эч убакта маани бербешибиз керек. Себеби эмне үчүн мен өзүм бир партиянын төрагасымын, эмне үчүн мен башка партияларга киргеним жок? Себеби үлгү алып ээрчип турган партиянын лидерлери жок. Мисалы Джордж Вашингтон бийликке келгенде экинчи мөөнөтүн бүтүп кетип атканда бул киши жүздөгөн жыл, 200 жыл Америкага кандай гана адам бийликке келбесин, ошол системанын бузулбай турган президент туура эмес жарлык чыгарса, указ чыгарса, сот аны отмен кылдыра турган, токтотуп кое турган ушунчалык мыйзамдарды, процедураларды иштеп чыккан. Ошондуктан Американын Джордж Вашингтон түзүп кеткен система бул талкаланбайт. Бизде дагы ошондой үлгүлүү президент, ошондой системаны кура алганыбыз жок. Ошондуктан биз татыктуу партияларды калыптанганга мүмкүнчүлүк болгон жок. Мына бүгүнкү күндө мына парламенттик шайлоолор өтүп атат, шаардык кеңешке шайлоолор өтүп атат, айыл өкмөткө шайлоолор өтүп атат. Бүгүнкү күндө шайлоолор кандай болуп атат? Ак үйдөн баштап айыл өкмөткө чейин бийликтеги партиялардын ячейкасы болуп калды. Ошолордун шайлоо штабы болуп атат. Айбек мырза, ушул эле ойду улап кетсек,
Сиздин оюңузча буюрса келечекте партиялардын саны азаябы же дагы көбөйүп кете береби деген суроо да. Кыргызстанда бүгүнкү күндө баягы 200 ашып кетти, 300 ал маанилүү эмес. Мисалга кандайдыр бир идеялаштар, кандайдыр бир мамлекет жөнүндө мынабул жол менен барсак мамлекетти өнүктүрүп кете алабыз деген ой менен өзү партия түзүлөт да. Бизде карайт дагы уру-уру азыр Кыргызстандын ичинде жердеш-жердеш так тигинин Карасууда базар бар, ал бир райондо алат. Ошону чакыралы. Тигинин мындай бизнеси бар, же болбосо мынаунча спортсмени бар, бул мынабул жактан мынанча голос алат. Максат жөн эле кызматка жетиш. Ал эми шаардык бүгүнкү күндө мен ойлоймун, бир идеясы төп келген Кыргызстанда партия жок. Кандайдыр бир ошол идеясын аткара турган канчалаган партиялар бүгүнкү күндө жогорку кеңешке барып атат, шаардык кеңешке барып атат, лидерин камап койсо, же болбосо лидерин иш козголгондон кийин же лидер кетип калгандан кийин чилдей тарап кетип атат. Себеби аларда идея жок, жалаң идеялаштардын партиясы эмес да. Ушул боюнча жаштардын пикирин уксак, негизи эле силер шайлоого катышканда эмнесине карап тандадыңар да? Бир адамдын лидерине караппы же бир партиянын программасына караппы? Негизи бүгүнкү көтөрүлүп чыккан тема аябай актуалдуу. Себеби кийинки 2020-да бир эмес эки шайлоо алдыда турат. Ошол шайлоодо мен ойлойм, балким ушул сыяктуу ач талкуулар аркылуу, кандайдыр бир иш чаралар аркылуу ошол шайлоого баруучу партиялар өздөрүнүн кемчиликтерин оңдойттур. Мен ошондуктан ушул сыяктуу талкуулар көп-көп болушун колдойт болчумун. Анан ошол эле талкуулар аркылуу жаштар дагы кандайдыр бир өздөрүнүн көз карашын түздөп оңдолот болчу. Жана Атамбек айтпайбы, жанагы депутаттар оңчулду, солчулду, демократ эмне экенин билбейт депчи. Депутат деген бул элдин арасынан чыккан киши. Бул эми сөзсүз түрдө философ же психолог же бир даже жогорку билимдүү болушу да сөзсүз түрдө эмес да. Элдин көйгөйүн билген, элдин арасынан чыккан гана адам. Эми жана силер айткан, мен сөзгө кошулбайт болчумун, оңчулду билбей, солчулду эми чындыгында биздин ушул студияда отургандардын баарынын ичинен дагы акылдуулар бар. Кечиресиз, ошондо баардыгы эмес да, оңчулдар менен кетеби же солчулдар кайсы позицияга карманат? Жок, эми ал нерсени мен сага түшүндүрүп айтпаймынбы азыр? Ошонун баарын билгенге депутаттын сөзсүз түрдө билиш керек деген түшүнүктө болбош керек да. Депутат элдин арасынан чыккан адам, элдин сөзүн сүйлөй турган адам. Ошондо агай, мисалы оңчул, солчул бир идеология маанилүү эмес деген эмнеби? Сиздин айтыңызда. Идеология маанилүү эмес деген сөз эмес бул жерде. Депутаттарга тиешелүү сөздү айтканда мен ошого жооп бердим. А так идеология сөзсүз түрдө партия өзүнүн идеологиясы менен келет. Ошол идеология боюнча иштейт. Алдыга карап жылат. Ошол эле учурда бир бол партиясы оңчулдарга кереби же солчулдарга кереби деген суроо болду да. Ушул сурооңорго мен жооп бербей эле коеюн. Бир бол партиясы борборчулдарга кирет. Негизи оңчулдар, солчулдар анан борбордук эмени ээлеген деген бул улуу француз революциясынан кийин келген салт да. Анткени алар да ошол жерде парламентте отурушканда бөлүнүп отурушкан. Эмне үчүн? Анткени ал жерде сөз менен эле бири бири менен айтышпастан мушташып да кеткен учурлар болгон. Ошон үчүн оң жакка отурушкан, сол жакка отурушкан, анан мындай умеренный деп коет го орустар, ошолор ортого отурушкан. Ошондон келип чыккан салт. Анан кийинки мезгилде ал мисалы оңчулдарга бул консерваторлор, оңчул либертарианцтер деп коет го, экономикага мамлекет такыр аралашпаш керек дегендер, анан ультра радикалдар киришет да, анан солчул дегенде коммунисттер, социалисттер, социал демократтар болуп кирип кетишет. Бул бүгүнкү күндө айтпадым, бүгүн батышта дагы бул идеология мындай бөлүнүү маанилүү болбой калды. Анткени ошол эле Британиянын мурдагы премьер министри Тони Блэр өзү лейбористтик партияда болгону менен анын айткан сөздөрү өзүнүн партиясынын идеологиясынан чыгып кеткен учурлар болгон. Бүгүн аралашып кетип атат. А бүгүнкү күндөгү парламентте бул көпчүлүгү бизнесмендер. Бизнесмендер жаман адамдар деп айтпаймын, бирок алардын көз карашы, дүйнө таанымы башкача. Ошондуктан бүгүн биз сапаттуу мыйзамдар, алардын аткарылышын, бизнесмен мыйзамдын аткарылышын көзөмөлдөй албайт априори. Эмне үчүн? Ал бийликке сын айта албайт, катуу позицияда тура албайт. Эмне үчүн? Анткени бизде бул бизнесмендин күнөөсү эмес, бүгүнкү күндөгү болуп жаткан системанын күнөөсү. Анткени бизнесмен, анын жүрөгү таза, ал жакшы, ал патриот, бирок ал бийликке карап сын айтып койсо анын бизнесине зыян келип калат, жабыр тартып калат ал кишичи. Ошондуктан ал таза бизнес подход менен келет дагы анан өзүнүн бизнесин коргош керек. Ишенбесеңиз сураңыз, ошол Алтынбек Сулаймановдун айткан сөзү бар. Эгерде бизнес корголгон болсо биз саясатта эмне кылат элек деген жери бар, туурабы? Мына ушундай подход менен келишет.
Агай, ошол чындыкты айттыңыз да, мисалга сиз айткан сөздөрдү бүгүнкү күндө биз жашоодо кечирип атпайбызбы? Биздин саясатта, биздин мамлекетте ошолор өтүп атпайбы бүгүнкү күндө? Биздин партиялардын алсыз болушуна, биздин партияларга жалаң чайкоочулардын келишине эл өзү күнөөлүү. Себеп жаш жигиттер, улуу муундун өкүлдөрү деле таза, мындай бир бычакка сап боло турган инсандар шайлоо күндөрдү мына көрүп атасыздарбы, баарыңыздар барсаңар. Дворлорго шайлоочулардын алдына барсаң, апамдай болгон, чоң энемдей болгон энелер чыгат дагы, мына крышаны жабыш керек, ушуну жаба аласыңбы дейт. Биринчи суроо ошол да. Шагыл төгүшүң керек, же канчадан бересиң дейт. Аны кылабы, а жок, бизге тигинин балдары келип момунча төлөп беребиз дейт. Эч ким уруп ойнобойт. Сен кандай кыялың бар, сенин кандай ниеттериң бар, сен ошол жерде чоңоюп жашап, ошону баягы өзүң желкеңи менен сезип билесиң да кантип чечиштичи. Эртеге келип сен мыйзам чыгаруучу органга келип ошол өкмөттү сайгылап. Мендер мырза аябай жакшы нерсени айтып кетти. Шайлаганда акча алып шайладыңыздар беле, эмнесине карап шайладыңыздар деген суроодо айымдарга айрыкча. Биздин айымдар дагы жооп берип койчусун. Буга чейин шайлоого катышып көрө элекмин. Буйрусса мына алдыдагы 2020 жылдагы шайлоого катышсам, сөзсүз түрдө партиянын саясий идеологиясына карап шайламакмын. Буйрусса. Рахмат чоң. Мен дагы шайлоого катышкан эмесмин. Бирок элдер шайлоого барганда они не думают о будущем, да? То есть что для тебя сейчас важно, да? Ошол эле шагылды төгүп берсин, крышаны кылып берсин деп элдер идеология менен кызыкпайт, ал элди ал кызыктырбайт. То есть о нынешнем состоянии думают, да? Ошон үчүн шайлоодо элдер ойлонбойт да булардын максаты кандай бул партиянын депчи. Просто бир нерсесин кылдырып алды и болду да, ага добушун бере берет. Негизи эле жаштар идеология дегенде эмнени түшүнөбүз да? Идеология деп көп айтып атабыз азыр. Жаштардын пикири кандай ушул идеология боюнча? Ошол партиянын жаралуудагы максаты да, бийликке барып ошол мамлекетти кандай жолдор менен өнүктүрүү. Ошол да менин оюмча максаты, ошол партиянын максаты. Эми азыр чындыгында баардыгы акча менен болуп атат. Жана силер айткандай крышаны оңдоп бересиңби, жолун оңдоп бересиңби? Эми шайлоонун баарыбызды көрүп атабыз жашырган менен эмне. Менин жеке пикиримде бул нерселер бара бара калыш керек. Элдин саясий аң сезими ойгонуш керек. Бул менин оюмча дагы 1-2 шайлоодо бул нерсе калып кетет. Партиялар өздөрү оңдоп түздөп кетиш керекпи, өзүнүн программасы менен гана? Же болбосо эл өзү бара бара оңолуп калабы? Туура суроо болду да. Эл туура тандоо кылыш керек. Эл туура тандоо, таза партияны тандаганда, патриот жана билимдүү партияны тандаганда гана мамлекет алдыга карап жылат. Ошол сен айткан жана проблема өзүнөн өзү жоголот да. 5-6 жыл болуп калды. Мына Карасууда биз өзүбүзчө партия ачып, ушу партиянын идеясын, программасын, роликтерди тарткызып, газеталарды чыгарып, жыйындарды өткөрүп жүрө бербиз. Башкалары уун таркатып, май таркатып жүрө бербин. Мен идеологиясын кылып жүрө бербин. Ошентип акчам кетирдим да. Эми кол кайяктан, ошо бир туугандардан, партиялашты саналаштардан берген акчасы. А анан кийин шайлоо күнү болгондо биз 200 добуш алдык. Башка партиялар деле мага окшоп 200 добуш алышты эле. Бийликтеги СДПкасы деле, Ата Мекен, Бир Болу бардыгы. Анан булар чыдабастык кылды дагы, анан участкалардын баарын сатып алыпты, 500-600 бүлүктөн салып, анан мен утулуп калдым. Анан кийин ал жерде атышты бандиттер, адам өлдү. Азыр сиз айтып атасыңар да, мисалы мына бие соет, жылкы соет, улакып берет, муну ким кылып атат? Ону бийликтеги партия өзү кылып атат, өзү мыйзамды бузуп атат. Эгерде бийликтеги партия шайлоону таза өтүшүн камсыз кылса, башка партиялар кыла албайт. Эмне үчүн мына соттор адилетсиз болуп атат? Эгерде эки адам соттошуп калса, эки тарап тең акча бербесе, сот адилеттүү чечим чыгарат. Мен адвокатмын да. Эки тарап тең акча бербесе, эгерде утулган тарап чындап адилетсиз утулган болсо, ал сотко барып кайрылып утуп алса, анда анан биз адилеттүүлүк жөнүндө айтсак болот да. Бүгүнкү система ушундай куралган, бул бийликтеги бийлике келген адамдын, бийлике келген топтун саясий кызыкчылыгын баардык жактар аткарат, тейлейт. Мына агай баятан бери университет жөнүндө айтып атпайбы? Университет автономдуу болушу керек. Университет бүгүн чоң ресурс болуп калды саясий тараптар үчүн. Ошон үчүн автономия беришпейт. Ректор жыргагандан ошол партияга кирип атып турбу? Же жыргагандан ошол нерсеге барып атып турбу? Бизнесмендерге канчалык басым жасалып атса,
жетекчилике дагы ошончолук басым жасалып атат. Бул биринчиси. Экинчиси, ошол студенттердин баардыгынан эле кулагынан чоюп барып деген бүгүн эми ал нерсе болбой калды. Кудайга шүгүр. Биз акырындап Эсен мырза айтмакчы, жаманбы, жакшыбы акырындап өскөнгө аракет жасап атабыз. Бул биринчиси. Экинчиси, мына бир нерсени биз билиш керекпиз да. Менин эркиндигимди Кыргыз Ата партиясы же Бир Бол партиясы келип түзүп бербейт. Менин эркиндигимди мен өзүм коргой алам да. Менин эркиндигимди өзүм коргошум керек. Ошондо гана ана биз адилеттүү системаны кура алабыз. Эгерде менин адилеттүүлүгүмдү өзүм коргой албасам, ал нерсени баардыгы колдоно берет. Колдонуп анан добуштарды ыргытып жиберет. Бизден да болот да, баардыгыбызды көрүп турабыз. Бизде бийликтин эң жогорку эшелонунда турган жетекчилерибиз, журт башчыларыбыз бир партияга басым жасап атат да. Ушул да эң туура эмес нерсе да. Ушул баардык таразы болуп, баардыгын мыйзамдуулукту сактай турган адамдар ушулар таза болуп баарына ачык коюп берсе, эркиндик кылып коюп берсе, бир дагы партияга басым жасабаса, ошондо дагы менин оюмча бир канча алдыга жылыш болот да, атаандаштык жаралат. Ошол эле учурда жанагы айткан ректорлор, жетекчилер басым жасабайт, бир партияга иштеп бербейт да. Мындан мурунку убакытты алып караганда СДПК бир канча жолу өкмөт түздү. Бирок эч качан баягы 2010-жылы берген убадаларын аткарбады, эч кандай өздөрүнүн идеясын аткара албады да. Ошон үчүн баягы бизде ким бийликке келип калган болсо ошол тарапта гана болуп калды. Чыныгы биз баягы кой терисин жамынган карышкыр болуп калдык. Атыбыз партияны башкаруу, партия парламенттик башкаруубуз. Бирок чындап келгенде биз монархиялык, диктатуралык башкарууга келип атабыз бүгүнкү күндөчү. Идеологиясын талашып келгендер эмес, соодалашып келген партиялар өтөт экен да. Саясий эмнеге караганда. Азыр биздин кичинекей эмебиз бар эле, видео түшүндүрмөбүз. Ушул партиялар боюнча, Кыргызстанда канча партия бар, өзү негизги партия кандай түзүлүш керек боюнча. Азыр көрсөк. Кыргызстанда канча партия бар? Кыргызстанда саясий партиялардын саны 190 жетет. Алардын ичинен каттоодо туруп, бирок иш жүзүндө жок партиялар 140 жете. Пассивдүү партиялар 31. Алар кээде шайлоого катышат, азыр көптүр эл билет. Активдүү партиялар 12. Парламентте депутаты бар. Алар шайлоого активдүү катышат. Классикалык партия кандай болушу керек? Эксперттер ал үчүн 9 критерий болушу керек дешет. 1-чи идеологиясы, 2-чи мыкты лидери, 3-чү аймактарда уюмдары, 4-чү шайлоолорго чейин жана кийин да колдой турган электораты, 5-чи коомдун элиталык жана башкаруу чөйрөсүндөгү мыкты өкүлдөрү, 6-чы интеллектуалдуу уюткулуу ордосу, 7-чи маалымдоо каражаттары, 8-чи өз алдынча каржыланган акчасы, 9-чу саясий айдыңдагы узак жашаган тажрыйбасы. Бизде айтышат, акча болсо адам партия түзүлөт депчи. Капиталы жок, бир дагы партия түзүлбөйт дейт. Ушул канчалык деңгээлде чын? Мисалы, бүт бардыгында акча болсо, андан кийин партия түзүлөт. Акчасыз эч качан бир партия түзүлгөн эмес депчи. 120% айтпадыбы, мен акчам жок, шайлоого катыша албайм, катышсам дагы ут албайм деп айтып атпайбы? Бүгүн партия болуш үчүн сөзсүз түрдө ресурстары керек. Эми бүгүн деги эле дүйнө жүзүндө шайлоолор кымбаттап кетти. Негизи кымбаттап кетти. Бизде вульгардык түрдө да мындай өтө башкача маанисинде бизде акча жумшалат. Бизде политтехнологдор бар, жергиликтүү эле. Алардын калькуляциясы бар. Ушул келип аткан шайлоодо утуш үчүн канча акча керек дегенчи. Анан ошол акчасы бар адамдар канча мандат алат, ал эсептелген. 9 критерий бар деди. Ал идеологиясы болуш керек, ошол боюнча иштеш керек деген. Бардык 9 критерийге жооп берген партия Кыргызстанда жок. Болот андай партиялар, формалдуу идеологиясы бар, лидери бар, аймактык уюмдары бар. Аймактык уюмдары бир учур күчтүү болгон партиялар, булар бийликтин партиялары болот. Анткени кааласаң каалабасаң, бул жерде азыр бул киши дагы айтпадыбы? Ошол жергиликтүү чиновниктер кааласаң каалабасаң офисти табасың, офисти каржылайсың. Шайлоого бир 10 күн 20 күн калганда азыркы сиз айткан мына 9 критерий ким ойлоп жасап атабы ошону жазыптыр. Ол дагы иштебейт. Кыргызстандын парламентин, Кыргызстандын президентин шайлоо жөнү, жергиликтүү шайлоо жөнү деген кодекстер ошол күндө убакыт 10 күн иштебей калат. Иштебейт. Бардык жерде курмандыктар чалынат, өлгөн жерлерге пата кылынбай, союлбай, футбол топтор. Ушинтип биз Кыргызстан өнүкпөйбүз да. Ошондуктан партиялардын мындай өнүгүшүнө азыркы бийликтеги адамдар, лидерлер мүмкүнчүлүк бербейт. Азыр эми
200 миң канча миң залогто атат. Эми мен мисалы катышайын десем, эми эмне залогко коюшум керек мисалы да? Эми буларда мүмкүнчүлүк экен. Ошондоп саясий партиялардын өнүгүшүнө азыркы бийликтеги 5 партия, мен буларды 5 партия деп айта албайм, бийликте турган булар уюшкан кылмыштуу мафиялар мүмкүнчүлүк бербейт. Мисалы мен азыр таң калып ого турам да. Чындыгында эле ошондой акча берсең алдыңкы тизмеге өтүп каласыңбы деп. Мен агайдан сурагым келип турат да, сизденчи бир бол партиясы шаар кеңеш өткөндө дагы тизмелерди кантип бөлүштүргөнсүңөр, ушул боюнча айтып бере аласызбы? Тизмелерди сүйлөшүү жолу менен, бирок акча берип жанагындай алтын тизме бизде болгон эмес. Менин оюмча может ошол үчүн дагы бизден беш эле депутат келип калды, азыраак голос алып калдыкпы, андай болгон эмес бизде. Сүйлөшүү жолу менен келгенбиз. Демек эгерде мен бир бол партиясынан кирип бир участканы алып туруп аябай көп балл алсам дагы, добуш алсам дагы, нары жакка келгенде сүйлөшүүлөр менен чечилип калышы мүмкүн ал нерсе. Андай болушу мүмкүн эмес. Эми добуш азыр көрүп атасың, биз эле биздин партияда эмес, бардык эле партияда ким көп добуш алса ошол депутат болуп келет. Учурдагы Кыргызстандагы партиялардын келечегине ишенесиздерби? Алар качан демек классикалык партияга айланат да? Биздин азыркы учурдагы саясий абалыбызды оңдош үчүн биздин келип жаткан саясатчылардын саясий сабаттуулугун жогорулатыш керекпи, же эл өзү саясий сабаттуу болуш керекпи, ушуга кандай карайсыздар? Американы түптөгөн отцы-основатели деп коет, ошол киши салт кылып кеткен да, алардын конституциясында чектөө болгон эмес, эки эле срок отуруп анан кетиш керек деген. Ал кийин Рузвельт 4 жолу президент болгондон кийин анан токтогула койгула деп өзгөртүү киргизишкен да. Салтты мындай түзүп кеткен улуу лидерлер болот да. Ошол лидерлер мамлекеттин андан ары өсүп кетишине бир фундамент куюп кетишет. Биз тилекке каршы ушундай лидерге муктаж болуп келебиз да. Бул деген эми биз баягы синдром Зеленского деп коет экен, аны күтүп отура берсек бирөө ыйлаган экен, мен аны көрбөй калат ошоюм депчи. Биз азыркы жакынкы келечекте андай бир харизмат лидерди көрбөй атабыз тилекке каршы. Ошон үчүн бая мен айтканым ушул да, бул механизмдер колду таштап эле шалдайтып отуруп калбаш керек. Мамлекет дагы ошол, эгерде биз Медер менен макулмун, мен парламентаризмди тандап алгандан кийин, демек ал бир системдүү түрдө окутулуш керек. Мектептен баштап окутулуш керектир. Баалуулуктар бизге сиңирилиши керек. Партиянын лидери жоопкерчилигин сезиш керек. Бийликте турган партиялар ушу системаны оңдош керек да. Бул система оңдолбой сайын азыркы күндө Рамал Авсамат Масалиевди, Исановду, Разаковду алып келип туруп, мен партияма список менен кирсем деле биз утулуп калышыбыз мүмкүн да, өтпөйт. Себеби система ошондой. Сөзсүз түрдө убакыт керек да. Убакыт. Биз өзүбүз мына көп нерсени көрүп билип, анан өзүбүздү эл дагы саясатчылар да өзүбүздү оңдоп атпайбызбы? Биз баягы жаш өлкө болгон үчүн менин жеке пикиримде дагы бир аз убакыт керек да. Бирок сөзсүз оңолот. Сөзсүз жакшы болот, келечекте бир кыйынсыз шайлоолор болот да. Мындай бизге окшогон жаштардын мындай мугалим, өтө бай миллионер мугалимдин балдарыбыз бардыгы өссе крутой. Ушул мугалимдердин балдарынын эртең шайлоодогу ставкаларын суранычы көтөрбөңүздөр. Мындай шайлоодо эми тилекке каршы да, тилекке каршы ушундай болуп калдык. Мындай умеренный акча берип добуштарыңыздарды алыңыздар. Себеби мындай жакшынакай Расул агайга окшогон мындай таптап чыгарган агайлардын окуучулары дагы бир жакшы бир келечекте элге кызмат кылууга менимче силер түрткү бересиңер. Талкуунун жүрүшүндө биз Кыргызстанда классикалык партиялардын аз экенин, жада калса жок экенин билдик. Бирок келечектен үмүт үзбөйлү, келечекте багыты күчтүү, программасы күчтүү партиялар пайда болуусуна ишенип туралы. Ушуну менен биздин программабыз аягына келип жетти. Кийинки ачык талкууда көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.